Ке, Кубат. Биз уже бияктан келди да, Сокулук районунун Жаңы Жер айылынан жөнөттүк. Апарыла дагы ошол жердегилерге жөнөттүлөр. Себеби биз алар эмеге, Сүлүктүгө, Исанага базага түшкөндө жетпей атат дегенде, биз алып келип өздөрүнө тапшырайык дегенбиз да. Бул жака ошон үчүн келдик. Ошого эки сөз айтып койсоңуздар, жөнөткөн элдерге, ошол дагы ишенсин. Мына. Каерден келген жардам болду? Эмеден келди, Сокулук районунун Жаңы Жер айылынан, Жаңы Жер айылынан. Жаңы Жер айылынан. Жаңы Жер. Мына максатыбызга жардам келди, продукты. Рахмат сиздерге. Мына азыр кабыл кылып алабыз эл менен. Алла разы болсун. Мына ушунча эл келди. Саламатсыздарбы, бир туугандар! Ушу Жаңы Жер айылынан келдик. Бизде Жаңы Жерде ар кошкон эл, токтогулдугу бар, баткендиги, нарындыгы, лезгиндер бар, даргиндер бар, бүт мамлекеттин ар бир немесинен өкүлдөрүбүз бар, орустар бар. Ошолордун баары биримдиктешип, ушул нерсени жардам кылып алып келдик. Кудай буюрса, дагы бул жардамыбызды токтото элекпиз, дагы чогултуп атабыз. Ошо элибизге, жерибизге рахмат, сиздерге рахмат, ушу чек араны кармап, ушунча неметип атканыңыздарга. Биз дагы алып четте калбайбыз, эже, көкүрөгүбүз күйүп ушу келдик, атайын сиздерге жеткирели. Рахмат сиздерге. Бар болуңуздар, аман болуңуздар сиздер дагы. Ошол эми. Рахмат. Колдогон болсо, Кудай колдосун. Жардам бергендерге дагы рахмат. Жардам бергендерге да рахмат. Дагы жардам беребиз, дагы жөнөтөбүз. Жаңы Жер элинин аманаты. Аманаты сиздер. Тапшырып коелу. Баардык Аманаты. баардык элдик. Аманаты. Жети дубандыкы, башка улуттардын баарынын. Макул, анда, апалар, сиздерге дагы. Жакшы болот, кудай кааласа. Жакшы болот. Ол 2 айда айдап коюңуздар, түшүрүп коелу ошол жерден. Эми. Азыр мына.